Салам, достор, силер Дизер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге момундай worldbirds.pro деген сайттан акча табууну үйрөтөм. Бул жерге кантип акча салуу керек экенин дагы көрсөтө кетем. Бул жерге кирериңиздер менен «Регистрация» деген кнопканы басып, регистрациядан өтүшүңүздөр керек. Ал үчүн логин, email жана пароль керектелет. Эң аягында могул галочканы жандырып коесуздар дагы, регистрация болосуздар. Андан кийин бул жерден өзүңөрдүн аккаунтуңарга кирсеңер болот. Аккаунтуңарга киргенден кийин сиздер биринчиден акча салып, акча салгандан кийин могу «Купить птицу» деген жерден момундай птицаларды сатып алышыңыздар керек. Мисалы, Инь Янь деген 10 рубль турат баасы. Бул жерде 1 рубль 100 золото болот, ошон үчүн 10 рубль 1000 золото деп жазылып турат. Менде азыркы убакта могу Инь Янь дегенден үч штук бар, Ледяная скорбь дегенден үч штук бар. Дагы мен акча салып, башкаларын дагы сатып алууга мүмкүнчүлүк алсам болот. Бул жерде сатып алгандан кийин могу «Собрать поросят» дегенге кирип, улам мындай поросяттар чогулат, ушуларды собрать кылабыз. Андан кийин «Продать поросят» деген бөлүмгө кирип, продать кылабыз. Ошондо бизге мына 43 монета чогулуптур. Мен жана дагы чогултуп алган элем. Балансым азыркы убакта на выводдо 58 рубль турат, для покупокто 31 рубль турат. Эми бул жерден акча салууну көрсөтөйүн. Акча салуу үчүн «Пополнить счет» деген кнопканы басабыз. Бул жерден акча салуу ар кандай Payeer, Qiwi, Юмани карталар аркылуу салса болот жана ошондой эле криптовалюта аркылуу салса болот экен. Мен Payeer аркылуу азыр 10 рубль салып көрсөтүп берейин сиздерге. Мына, 10 деп жазам, «Пополнить» деген кнопканы басам. Бул жерден пополнение кылыш өтө жеңил. Жөн гана ушул жерден 10 деп жазабыз же өзүңөр канча акча салсаңар, ошончо жазасыздар. Бул жерден 10 рубль салсаңар, силерге кошумча бонус дагы түшөт. Мисалы, 10 рубль салсаңар, 300% болуп, 30 000, 3000 эме түшүшү мүмкүн золото. Азыр көрөлү, канча акча түшөт экен. Мына, «Оплатить» дегенди бассам, акча түштү. Эми Хромго кирип күтө турсам, уже акча салынышы керек. Мына, балансымда 3000 деп турган, азыркы убакта 6600 болуп калыптыр. Так, эми бул жерден «Купить птицу» деген жерге кирем дагы, азыр келишинче птицалардан сатып алам. Мисалы, 6000 момундан бирди сатып алсам болот экен. Мына, обновить кылсам, мына, дагы ошого жеткенде кайра сатып алууга мүмкүнчүлүк алам. Мына, ушундай жол менен акча тапса болот бул жерден. Андан сырткары партнерская программа бар. Мына, менде партнерлорум биринчи уровеньде момунча экен, где-то бир 10-15 жакта экен. Акча тапкандар мына, 4560 золото. Ушуларды мен азыр чыгарып кетсем болот. Күн сайын бонус алсаңыздар болот андан сырткары. Так, эмнегедир аккаунтума чыгып кетти. Мына, «Ежедневный бонус» деген жерди басып, 24 саатта бирден бонус алсак болот. Эми болсо акча чыгарууну көрсөтө кетейин. «Заказать выплату» дегенди басам. Мен азыр Payeerге чыгарам. Payeerге минимум 100 золотодон, мындайча айтканда, 1 рубльдан өйдө. Мен азыр 47 рубль чыгарам. Payeerдин номерин жазам. Азыр сиздерге кантип акча чыгаруу керек экенин бүт көрсөтө кетейин. Ал үчүн эмнелер керек? Акчамды полностью жазайын, 5800 деп. «Окей» деген кнопканы басам. Бул жерден эмне керек десеңиздер, бул жерден Pix Point деген болот, ошол керек. Pix Pointту кандайча чогултабыз десеңиздер, силер акча сала турган болсоңор, ошонун 25 проценти кошулат. Андан сырткары биринчи уровеньдеги рефералыңардан 30 проценти кошулат. Силер акча сала турган болсо, 30% кошулат, экинчи уровеньден 10%. Эгерде силерде мындай Pix Point жок болсо, силер эч кандай акча чыгара албайсыңар. Ушуну эске алып коюшуңуздар керек. Менде 48 Pix Point бар экен, мен 4810 акча чыгара алат экенмин. Мына, ошону жазам могул жерге, 4810. Мындайча айтканда, мага 48 рубль келип түшүшү керек. Бул жерге Payeer кошелектин номерин, анан успешно деп чыкты. Мен мурунку видеомдо дагы 12 рубль чыгарган элем. Мына, бул видеомдо 48 рубль чыгарып жатам. «В процессе» деп турат. Азыр мен обновление кылайын, балким, акча уже түшүшү мүмкүн. Дагы деле «В процессе» деп жазылып турат. Негизи бул жерден өтө бат акча түшүшү керек. Андан сырткары бул жерден обменник колдонсоңор болот. Мисалы, «На вывод» деген жерден «На покупки» ге обменять кылсаңыздар болот. Мына, успешно болду, 5000 дагы болду. Кайра «Купить птицу» дегенди басып, могуну кайра сатып алсам болот. Так, эми акчам кетиптирби, карайлы. Мына, успешно деп чыгып калыптыр. Демек, уже акчам түшүшү керек. Азыр Payeer кошелегима кирип, обновление кылайын. 352 рубль болуп калды, 47 рубль 64 копеек түштү. Бир нече комиссия алды, бирок балансым, в принципе, ошол акча эле келип түштү. Мына, достор, ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Бул сайтка ссылканы комментарийден алсаңыздар болот.